Ассалому алейкум, урматтуу Москва Тайм каналынын көрөрмандары, авто сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн биз сиздерге жеке адамдар тарабынан сатыла турган Hyundai Porter үлгүсүндөгү унааны көргөзмөкчүбүз. Андыктан назар салып, аягына чейин биз менен бирге болуп туруңуздар. Бул ак түстөгү Hyundai Porter үлгүсүндөгү унаа, чыгарылган жылы 2007, пробеги 182 000 километр. Мындай ак түстөгү Портер экен, будкасы бар, дөңгөлөктөрү односкатный Портер. Арт жагынан дагы бир катар сиздерге көргөзүп коеюн. Портерди алып алган болсоңуздар, сиздерге жакшы кызматын кылат деп ойлойм. Магазиндерге товар ташыганы, хрупкий нерселерди ары бери ташыганы өтө ыңгайлуу, үстү жабык, суу өтпөйт. Дагы бир жолу кайталап кетейин, мунун чыгарылган жылы 2007, пробег 182 000 километр, баасы 220 000 рубль. Реальный покупательге торг бар дейт, соодалашып алып кетсеңиздер болот. Мен ээсинин номерлерин описанияга калтырып кетем. Эгер Портер жаккан болсо, ээси менен байланышып келип алып кетсеңиздер болот. Бул Москва шаарында, метро Новогреевода турат. Туугандар, бул экинчи Портерге дагы келдик. Ээси тарткан канчалык уруксат бербеди, бир аз урулган жерлери бар экен. Чыгарылган жылы 2007 дейт, пробеги 380 000 километр. Сиздерге торпедаларын дагы көргөзүп коеюн. Средний абалда экен, өтө деле жакшы дегенге болбойт. Пробеги 383 538 километр, чыгарылган жылы 2007. Бул дагы будка, односкатный, зимний дөңгөлөктөрдө мондай ржавчиналары бар экен, ржавчиналары бар экен. Сиздерге сол тарабынан дагы көргөзүп коеюн. Баасы 220 000 рубль дейт. Эгер реальный покупатель болсо, соодалашып түшүп беребиз дейт. Состояниясы өтө жакшы дегенге болбойт, бирок мотору, ходовою баары жайында дейт. Өзүм перебирать эттим дейт.